Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Жалал Абад областы, Кочкор Ата шаарында эки бөлмөлүү батир сатууга коюлду. Бул батирдин арткы короосунда 2,5 чарчы метрден болгон бак дарактар тигилген жана тапчаны бар, үч көздүү казан очогу дагы бар. Ушундай жерлери менен сатууга коюлду, туугандар. Биз сиздерге дарегин айтып кете турган болсок, Кочкор Ата шаарынын городской больницасына түз эле келесиздер. Мурадияна 24-дом, экинчи корпуска келсеңиздер жана бул жерде төрөт үйү дагы жайгашкан жана түз эле келсеңиздер, гимназия мектеби дагы бар. Ушул мектептин астында жайгашкан батир. Бул батирге дагы улица Пионерский көчөсү менен кирсеңиздер болот. Сол жакта эс алуучу багы бар, оң жакта Байкөл соода кичи маркети бар. Ушул кичи маркеттин астындагы жол менен түз эле кирип келе турган болсоңуздар, ушул жолдун эң акырында оң жакта жайгашкан батир, туугандар. Мына ушул жерге түз эле келесиздер да, ушул жердеги батирге түз эле кирип келсеңиздер, кана, ичкерине биргеликте көрөбүз, бисмилля. Сол жакта биринчи киргенибизде унитаз жана ыкчам болгон жуунуучу жайлары бар, кир жуугуч машиналары дагы бар. Андан ары түз эле кире турган болсок, чоң бир бөлмө бар. Бул бөлмөдө люстралар жана кондиционер баардыгы коюлган жана городской отопленияга дагы уланган экен, туугандар. Аябай жакшы жана бул эмеректер алып кетилбестен ушул жерде калат. Мындан ары дагы бир бөлмөгө өтө турган болсок, бул жер жаш балдар жата турган бир бөлмө экен. Бул эмеректер дагы ушул жерде калат. Жүрүңүздөр, туугандар, биргеликте дагы кухняны көрөлү. Кухня ыкчам болгон кичинекей кухня. Түз эле кирип келсеңиздер, кухняга да отопление коюлган жана ыкчам болгон кухня коюлган, аристондору бар. Жылуу суу, бул жылуу суудан душка дагы ушул жерден жылуу суу өтөт экен, муздак суу кирген. Ары көздөй дагы бир эшиктен чыга турган болсок, бул биринчи кабаттагы батирдин 2,5 чарчы метр болгон бул жерде короосу бар экен. Бул короодо бак дарактар тигилген, даяр жана бул жерде тапчандары дагы бар. Тапчандан бир аз өтө турган болсок, үч көздүү казан очоктору дагы дап даяр коюлган экен. Бул иштейт, туугандар. Түз эле бакты аралап өтө турган болсок, бул короонун буруш жагында ажаткана дагы курулган экен. Дагы түз өтө турган болсок, бул короодо бул жерге фундамент куюлган. Бул жерге баня салсаңыздар болот. Наркы жагына болсо өзүңүздөр каалагандай кладовкабы, эмне болсо дагы куруп алсаңыздар болот. Бул корону эми ким сатып алса дагы, өзүнө ыңгайлуу шарттарды түзүп, эмне болсо дагы өзүңүздөр караштырып, ыңгайлуу шарттарды түзүп алсаңыздар болот. Бул батирдин баасын айта кетели. Баасы 4 миллион сом. Дагы сүйлөшүү жолдору дагы бар, туугандар. Ушул экрандагы байланыш номерлерге чалып, ээси менен келишип, сүйлөшүп алсаңыздар болот.